Assalamu alaikum ardaktuu zamandaşlar, kımbattuu kırgızstanlıktar, üy izdeuvçülör jana Tezkavardın görmandarı amansızlar mı? Tezkavar kanalı sizlerge gezektegi oştun Asançek konuşunan satıga koyulgan dagı bir moşni bolgon üydü çagılдырып бермекчи. Анда экранга көңүл буруп туруңуздар, мен сиздерге даректи түшүндүрөйүн. Сиздер бул жагы Ош шаарынан чыгып, түз эле Т бурулушунан Асанчекти көздөй жүрсөңүздөр, тетиге Россия заправкасына келесиздер. Андан өтүп бир аз жүрсөңүздөр, жолдун оң капталына бурулган Орунбаев Жээнбек көчөсүнө оңго бурласаңдар дагы 100 метр жүрүп, кайрадан солго бурулсаңдар сатка коюлган дап даяр болгон үйгө кирип барасыздар. Ал эми мындан бир аз андан ары жүрсөңүздөр, Жанышбаев кафеси, андан ары Каарман Учкун 30 адыр тараптарды көздөй барасыздар. Кана жүрүңүздөрчү. Биз Ош Бишкек трассасынан оң капталга 200 метр эле кирип Асанчектин жаңы конушуна тетиги жерден биринчи эмес, экинчи эмес, үчүнчү эмес, төртүнчү көчөдөн сол капталга бурулдук дагы сиздерге айткан европейский стилдеги дагы бир мощный болгон үйгө келип калдык туугандар. Биз менен болуп туруңуздар. Агам ушул жерде. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ага кандайсыз? Жакшы өзүңүз. Амансызбы? Жакшы, жакшы өзүңүз. Чакырып турсуз, келдик. Ооба, чакырдык. Даяр болсоңуз баштайлы анда ага. Үй жайгашкан участок канча соток? 6 соток. 6 соток. 6 соток. Узун туурасы ошондо 20га 30. Ооба. Заборлорун кылып турсуз. Заборлор. Аратаны коюп краскалап коюп турсуз. Ойлгон. Бул жагы кандай болот? Бул жагы ошо жаңы фундаментке. Аа, кышпырс түшүргөнгө деп. А, убактынчалык тоскоңуз буну. А, буну да улап койсо болот ар жагына. Тоскоңуз улап койсо болот. Жакшы. Кана жүрүңүз анда даяр болсоңуз. Тетиги Ош Бишкек трассасына болгону 300 метр эле кирсек, сиздин үйүңүзгө келет экенбиз. Кана жүрүңүздөрчү. Охо! Мына үйдү караңыз. Бул проект каяктан алдыңыз ага? Тек ошо европейский стилде. Аа, өзү кичине болгону менен аябай чоң көрүнөт койчу. Канча бөлмө буныңыз? 4 бөлмө. 4 бөлмө. 2 кабат. Жогорку тарабы как мансард. Ооба, мансард. Үйдүн алдыны бурчатканы басып коюп турсуз, сонун кылып. Тети грант суу чыгабы? Суу чыгат, ээ. Токтобойт. Ооба, баш булак. Бул жерде баш булактын каналы өткөн, жакын жерден. Ооба. Ошодон келет. Ошодон суусу. Кана жүрүңүз сага. Мына үйдүн алдынан көрсөтөлүчү биздин гыярмандаргачы. Бул үйдө туугандар, ачыгын айтайын, мага аябай жакты. Мына ушундай үй салгым келип турат туугандар. Алдын караңыздарчы. Тетиги терезелерди дагы необычный кылган экенсиз да. Өзү терезе эшиктериңиз жыгачтан экен, аны коричневый цветке боеп богатый кылып койтурсуз. Жыткы траверсиң да жаңы эле болуп турат, а? Жаңы эле болуп, жаңы ремонту жаңы баары. Сонун чыгып турчу. Тетигиндей болуп 3D форматта жыткы траверсиң кылып, крышаларын дагы сапаттуу жабдыктар менен жаап турсуз. Кар тормуздарын коюп, өстүрмөлөрүнө чейин өстүрүп коюп турсуз да. Бул жерде жашап атыңыз беле? Мурда жашап атышкан, э. Анан ремонт кылып башкан. Эмнеге сатып атасыз ушундай мощный үйдү караңыз. Акча керек болот ошо. Бул анча-мынча 2 кабат үйдү басса басат артта калбайт го. Ооба, акча керек болот эле. Сонун. Үйдү көрүп турасыздар туугандар, ичине киребиз азыр. Биз менен болуп туруңуздар. А бул жерде дагы бир чоң үй салган экенсиз да, фундамент. Ооба. Бунуңуз канчага канча? 9га 9 бул. А 9га 9. Чоң бир зал бар экен. Ар жагында спальни, тетиги жагына прихожка же кухня кылып койсо болот экен, а? Бөлүп койсо болот. 6 соттук жер туугандар. Тетиги агамдын үйүнүн алдын көрүп атасыздарбы? Чакан бактагы тигип койгон экенсиз да? Оо, бактагы тигип. Аларыңызда Кудай буйруса кийинки жылда мөмө берет. Оо, Кудай буйруса. Андан ары жаткан экен. Оо. Үйдүн кыскасы айланасы бүт бары тосук. Оо, тосук. Кана жүрүңүз ага. Келелечи бул. Европейский стилдеги үйгө кирелечи туугандар. Ич кандай болду? Азыр чогуу кирип көрөбүз. Свет бар, суу бар, үйдүн алдыны мынаындай сонун кылып бурчаткаларды бастырып коюптур. Ал эми үйдүн сыртын көрүп атасыздар. 3D форматтагы жидкий траверстиңдер менен кылып, ал эми үйдүн алдыңкы бөлүгүндөгү местаны көрүп атасыздарбы? Жүрүңүз сага. Бул жерге дагы бир 2-3 күдөй го. Кенендиги а? Ооба. Канча түп бак бар эми бул жерде? 2 түп алма бар экен, 3 түп. Ооба, бир чирешне бар экен, өрүк бар экен. Бул жагы шабдалуубу? Киласы. А, киласпы? Аа. Мына үйдү караңыздар туугандар. Үйдүн алдыңкы бөлүгү, күн чыгыш тарабы. Лестница бар экен да тетиги жерден? Бар, экинчи жыгачы. Ойбой, лестницаны да жыгачтан кылган экенсиз да? Ооба, жыгачтан. Септиги бар. Анын терезесин дагы необычный кылып турсуз. Ооба. Кай жүрүңүз сага. Ичкери кирелечи. Бул үйдү ичинен көрбөсөк жатат. Биз менен болуп туруңуздар туугандар. Биз ичкери кирели. Лестница менен акырын өзүңүз уста эмессизби ага? Жок, жок, усталарды калдырганбыз. Мына идея каяктан келди бул караңызчы? Усталардын ойунан. Ойбой. Лестницаны караңыздар. Зерикпей ташты кичинесинен чоңуна чейин
Мына ондай болуп тизип чыгып тур. Кирелечи. Ана. Бисмилла. Аа. Сиз айткан шакан европейский үй. Коридор бул жагыңыз. Оо. Экинчи кабатка ошол жерден чыгып кетет экен да. Оо. Канча болду эми бул коридордун узуну? Узуну 8. 8. Туурасы 1.5. 1.5. Жүрүңүздөр, кирелечи. Ичинде мындай ак светтеги гүлдөрдү аралаштырып, мойша бойлордон каптап турасыз. Тетиги жыгач эшиктердин амнаричкасына чейин койгон экенсиз да? Оо. Мошне кылып. Түз эле коридордун тетиги жагында эмне жер бар? Так ки душ кылып койса болот. А кабаса душ кылат. Кабаса эшикти коюп сыкылат кылат. Оо. Аны келечектеги эсибизди билет. Оо. Терезенин ичкерки тарабы тургандар жана сиздер көргөн узун, необычный форматтагы терезе. Түз эле лестницага, экинчи кабатка, биринчи кабатка жарык тийип турат экен. Салттуу улай оң капталдан кире берели анда. Ички внутренний эшиктер дагы жаштан экен ага. Кыскасы үйдү натуралдуу нерседен салыпсыз да. Оо. Жүрүңүз. Ичкерге келечи. Бул бөлмөңүз кандай бөлмө болду? Гостиный койсо болот. А спальня же, гостиный койсо болот. Жакшы. Узун туурасы ага 3.5. 3.5. Абойлорун көрүп жатасыздар. Жаңы эле ремонт болгон. Ремонттон кийин эч ким жашай элек. Үй мойшу абой. Тетиги терезенин эки боковой капталдарына жидкий абойдон кылып, сонун кылып коюп турсуз. Кыскасы үйдүн алдыңкы бөлүгүндө бир терезе турат. Ал эми бул жагы зимний печка дагы барбы? Печка дагы бар. Межди комнат экөөнүн ортосунда. Ооба. Бул жерден чыгып кетет мор ортодон. Демек экинчи кабаттагы печкеге от жаксаңыз жылыйт. Кышында ысык болуп кетсе жүрө берет. Ушул менен жылыйт. Үйдү көрүп атасыздарбы, полу дыйспы? Ал эми жогорку потологуну выпытан кылып, анын үстүнө обой жабыштырып коюптур. Светтер турат. Жүрүңүз ага. Бул жаңыз кандай бөлмө болду? Ойбой. Кухня. Бул жаңыз чоңураак экен ал жакка караганда. Узун турасы канча болду ага? 3.5-4. Атайын кухня обойлорду тандатпырсыз да? Караңыздар, клетка клетка сыяктуу мойшу абойлорду алган коюп, бул жагы жана агам айткан зимний печка. Тамак ашты кенен кесип ысы боло берет. Иштейт. Ал эми бул капталында раковина бар экен. Раковинада жана агам айткандай суу бар. Баш кулактын каналы ушул жерде суу токтобойт тургандар. Суудан проблема жок. Бул жерде арышына койгонсуңбу? Суу музаксы барбы? Коюлган, эми түбүнө коюлган. А муну түбүнө түбүнө койдуңуз. Түбүндө бар. Ойбой, местан жаман экөөнүн кылыпсыз го? Аа, бул жагында турбайбы? Арестон бар экен туугандар, ысык суу, муздак суу, кыскасы токтобойт. Сонун кылыпсыз. Потологуну пластик жабдыктар менен жабдыптырсыз. Тетиги пилим тустарына чейин коюп турсуз да. Ооба. А полу болсо дыйспы? Анын дагы тетигинде четтерине пилим тустарды коюп коюптур. Кана жүрүңүзчү, ага. Эми экинчи кабатка чыгабыз. Үйүңүз сыртынан чакан көрүнгөнү менен кыйла эле чоң экен ага. Жүрүңүздөрчү, лестницаны караңыздар. Сонун кылып необычный европейский стилдеги лестницалардан кылып коюптур. Бул жагыңызда дагы эки бөлмө бар. Жидкий обой кылган экенсиз да бүт баарына. Эки этаж жидкий обой. Бул бетине башкачарак светте, ал эми бул капталыны агыраак светте кылып турасыз. Кара жүрүңүздөрчү. Бул жагыңыздын эшиктери дагы необычный жыгач эшиктер го ага. Эки бөлмө. Кара жүрүңүздөр, кире беребиз. Сиз айткан мансап сыяктуу экинчи кабаты бул. Капталында бир терезе бар экен. Узун туурасы ага 3.5-4. 3.5-4. Тап таза турат го. Ремонттон бери бир дагы адам кире эле окшойт. Бизге эле окшойт биринчи ага. Светтер келген туугандар. Мансап сыяктуу экинчи кабат. Мансап деле эмес, келсеңиздер көрөсүздөр. Бул жагы как экинчи этаж. Полуну дыспыдан кылып, тетигинде кылып краскалап, актап да коюптур. А жогорку тараптары лицекордон, анын үстүнө шпаклёвка тартып, аны дагы актап коюптур. Кыскасы жайында туугандар ремонту. Келесиздер, жөн гана жашай бересиздер. Бул жагыңыз экинчи бөлмө. Экинчи бөлмө. Бул жагыңыз яркий свет кылып турсуз да бир жагында. Узун турасы канча бул жагыңыз? 3.5. 3.5. Ойбой. Сиз өзүңүз тандадыңызбы бул жидкий обойлорду? Атайын. Печке мына ушул жерден чыгып кетет. Жогорку тарапка. Ушул жерден ысытат эки бөлмөнү тең. Мынакей туугандар, жаңы метод туугандар, үйдү жылытыштын жаңы методу. Ылдыйдан бир эле печкеге от жаксаңыздар, төрт бөлмө, андан ары эки коридорду жылытып коет. Бул агамдын үйүнө келсеңиздерчи. Ага, бул эми экинчи кабатты тетиги крышаны утуп эле жеткенсиздерби? Утуп эле жеткен. Ичинде бар стекловаталар бар. Бардыгын койгонсуздар.
Dap dayar. Жүрүңүз. Агам айтты силерге үй чечме поезддору барбы ага? Чечме поезд болгон, э. Айланасы бүт чечме поезд бар. Бар, бар. Андан камсанбаса болот. Светтер дагы экинчи кабатка чейин бүт бары бар экен. Жүрүңүз ага, анда лестница менен акырын түшөлү дагы тетеге үйдүн капталында бир кошумча курулуш турат. Аны чагылдырып сырттан улайлы. Бул жагында эмне курулуш бар ага? Бул жагында тандыр бар, навес бар, септик бар. Тандыр бар экен. Тандырдын үстүнө вытышкадан коюп койтурсуз да. Септиктер да ушул жакта. Бир эле септик. Бардыгы уланган даяр. Тетигинде кылып чыгарып коюп турсуз. А үстүн дагы жагып коюп турсуз да. Бул жерге үч очокту кенен кесир кура берет. Курса болот. Жакшы. Үйдүн арткы капталына куруп негизи туура кылып турсуз. Тамак аш ушул жакта болот. Эчтеке көрүнбөйт кысасы. Үй бул жакта. Мөмөлөр кирип калыптыр туугандар. Тетиги агамды алмасын караңыздар. Сиздердин келишиңиздерге Кудай буйруса пышып деле калат экен булчу. Ага. Үйдү айттык, сыртын айттык, ичин айттык, суусун айттык, светин айттык. Документин айтыңызчы эми? Документи кызыл китеби бар, баары жайында. Баары жайында. Өзүн атабыз да. Жакын арада бул Асан Чекте мектеп деле бар. Бар, бар. Садик деле бар. Ош Бишкек трассасына айтпасам деле болот. Жап жакын. Кыскасы бардык жагына ыңгайлуу туугандар дагы бир. Өзгөчө мына ушул сиздер көрүп турган форматтагы үй сатка коюлуп жатат. Басын канча деп атасыз ага? Басын 47 миң доллар сурап атабыз. 47 миң доллар. Кеми боло ага? Кем болот шу. Варианттарычы? Варианттары жок, наличи. Только наличи. Дап даяр уй. Даяр. Кийимин алат, келет жасайт. Оо, Кудай буйурса. Уктуңуздарбы туугандар, 47 миң доллар дейт. Кеми бар дейт. Реальный клиенттерге түшүп берем дейт. Келе бересиздер. Үйдө эч кандай ашыкча кемче сөзү жок. Дап даяр, келесиздер, жашайсыздар. Үйдү көрүп жатасыздарбы? Жанаша тетиги үйлөрдү көрүп атасыздар. Алардан өсө өтөт кем эмес. Сасеттериңиз кандай ага? Сасеттер баары жакшы. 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 Сонун. Анда мен сиздер менен коштошом. Үй сиздерди мына ушул даректе күтүп алат. Амандыкта жолугушканча.